Орусиянын 31 жаштагы бул жараны мобилизация жарыялангандан 2 күндөн кийин үй-бүлөсүн таштап Кыргызстанга келе берген. Ал реклама жаатында онлайн иштеп, TikTok, Instagram үчүн видеолорду тартат. Андыктан азырынча Бишкекте жашоо ага ыңгайлуу. Я начал снимать видео в свой TikTok. Я думал, что мен видео тарта баштадым. Бирок аудиториям орусиялыктар болгондуктан видеомду эч ким көрбөйт го дегем. Бирок мен бул жакта абдан даамдуу плов бар экенин жана арзан экенин айтып видео жүктөсөм бир канча миллион жолу көрүлдү. Комментарийге кыргыздар кош келиптирсиң. Жакшы тамактан бул жака бар. Кел, мен сени тоого алып барып келейин. Эмне жардам керек деп жазып жатышты. Бул мени абдан таң калтырды. Анткени бизде Москвада мындай эмес. Эмнеге билбейм, бирок ар ким өзүнүн жашоосу менен алек, өзү үчүн гана жашайт. А бул жакта баары жардам бергиси келип турат экен. Владимир азырынча каттоого тура элек. Ал батирде дагы жумасына гана төлөп жашоодо. Анткени анын айтымында алдыда эмне болору бүдөмүк. У нас, наверное, у всех сейчас россиян. Орусиялыктардын азыр пландоо тартиби такыр бузулду. Биз эң алыс дегенде бир жума алдыга пландай алабыз. Келечекти элестетүү абдан кыйын. Мобилизация менен кырдаал канчага чейин созулат, согуш качан бүтөт, эч кимге түшүнүксүз. Балким жылдар бою ушундай болот. Жана мобилизация жүрүп жатканда Орусияга кайтуу кооптуу. Сен учуп келериң менен фронтко жөнөтүшү мүмкүн. Андыктан азырынча бир нерсе деп айтуу кыйын. Эреже боюнча Кыргызстанга келген чет мамлекеттин жарандары 30 жумушчу күн каттоосуз жүрө алышат. Андан соң 6 айга каттоодон өтүшү керек. 6 айдан кийин же каттоону узартып, же чет өлкөгө чыгып келиши керек болот. 21 сентябрдан 3 октябрга чейин калктык каттоо департаментинин жанагы жергиликтүү паспорт бөлүмдөрүнө жана сон калктык каттоо калктык тейлөө борборлоруна кайрылган Россия Федерациясынын жарандары каттоодон өткөн жарандарынын саны 21 сентябрдан 3 октябрга чейин 10430 жаран кайрылып, ошо каттоодон өттү. Ал эми ушул эле 21 сентябрь 3 октябрга чейин 21 жылдын статистикасын карасак, бул статистика 6043 жаранды түзөт. Орусияда мобилизация жарыялангандан кийин орус жарандары менен кошо мигранттар да өлкөдөн чыгып кетүүдө. Россиянын жаңы кылмыш кодексинде согушка катышуудан баш тарткан жарандарды 3 жылга чейин эркинен ажыратуу каралат. Ал эми согуш талаасынан качкандарды 10 жылга дейин түрмөгө кессе болот. Ошондуктан аскерден качкандар учак, поезд менен, болбосо кадимки эле такси унаалары менен чыгып кетүүдө.